Сен кай жерде турасыңар өзү? Алтынбаева, Койсунбаева. Ватикан жээгинде. Силердин баарыңар комок болуш жерде. 2013 Космостун жанында турбайбы? Каналдын жээгинде. Мурун 1000 километр болчу. Замакин, первый Замакин. Анан мындай кылгыла. Мынау жерди архитектураны алып барып, документтерин көтөрүп, жакшынакай кылып эскизный проектти чийип, мындай дизайн. Бул шаардын, наоборот, мына көркүнө келтире турган болсо, биз жанагы контейнер жана темирден жасаган комоктон кетишибиз керек. Газетный болобу, башкасы болсо, кетишибиз керек дагы, өзүңөр жылуу жумшап, счетчикти коюп, жакшынакай кылып. Бизге договорубузду продлевать этип берип, бизге ошондой условия коюп берсе, биз жазайбыз. Жок, мындай, биринчи мындай кылабыз. Мына, биринчи мен акимге, зам акимге айтып атам: архитектура менен чыгасыңар, ордунда современный дизайн менен кылып, эскизный проектти чийесиңер, анан буларга бересиңер. Анан айтасың, канча убакытта силер жасайсыңар, канча убакытта, арендасы канча болот, төгөзүңөр. Эч ким келип силерден, налоговый же бир шаардын службасы келип силерден мындай акча албаш керек. Албайбыз. Ким ала турган болсо, бизде ушундай, менин требованиям ушундай: ким ушундай вымогательством заниматься этип, мен сени мынтип калам, алып калам, сүйлөшүп берем дегендерди биз колдун ордуна коебуз андай кишилерди. Мына, кечээ күнү эле мен пресс конференция бердим. Биздики ачык болот. Биз, мына, силер налог төлөп атасыңар да, канча налог түштү бизге, биз ошону каяка жумшап атабыз, биз ачык кылабыз. Айлыкка канча бердик, жолго канча бердик, асфальтка эмнени жасадык, баарын ачык көргөзөбүз. Силер деген налогоплательщиксиңер да, силер ошол түшкөн налогуңардын каяка кеткенин силер билишиңер керек. Ар бир киши билиш керек муну. Муну жашырын кылыш керек жок. Биз ошондойду азыр чыгарабыз. Жанагы электронный формат кылып отурбайбы, электронный форматта цифровизация деп атпайбызбы. Мен азыр ошону жасатып атам. Ар бир баня, комок, сауна, бүт баарын тең ошол жерге киргизебиз дагы, биз ачык чыгарабыз.